Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз болсо жогоруда айтып өткөндөй эле программабызды алда кайра улантабыз. Кийинки маектеше турган мейманыбызды дагы тосуп алдык. Жакында эле өзүңүздөр билгендей эле мамлекеттик сыйлыктар тапшырылып, кайсыл жаатта болбосун ушул мамлекеттин өнүгүшүнө салым кошуп аткан инсандарга сыйлык тапшыруу боюнча президенттин жарлыгы чыкты. Кудай буйруса аны дагы алуу алдында турушат. Ошол сыйлыкка ээ болгон адамдарды биздин эфирибизге чакырып, болушунча куттуктап, алардын жасаган эмгектери, чыгармачылыктары, кылып аткан иштери жөнүндө кененирээк кеп кылууну биз баягы алдыбызга койгонбуз. Мына ушул бүгүн медицина тармагындагы ийгиликке жеткен, сыйлыкка ээ болгон эжекебизди студиябызга чакырганбыз. Мындан ары ооз толтура эле буйурса Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери деп тааныштыра алабыз. Мына ушул улуттук госпиталдын анестезиология жана реанимация бөлүмүнүн башчысы Кулжамал Жүзүмалиева эжекебиз бүгүн бизде мейманда, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери деген ардактуу наамга татыды. Кош келдиңиз эже. Сыйлыгыңыз кут болсун дейли алгач. Рахмат. Кут болсун эже. Канча жылдык тажрыйбадан кийин ушул сыйлыкка жеттиңиз эже? 86 жылы окууну бүтүп, ошондон бери ошо улуттук госпиталда калгам. Ошондон бери эле иштеп атам. Иштеп атканыңызга канча жыл болду? 34 жыл болду, 34-35 жыл болду. 34 жыл деп эсептей турган болсок, бул бир адамдын бир турмушка бышып, жетилип калган жашы, э? Жакындап калган. Эң сонун. Кандай эмгек, э? Ошончо эмгектен кийин ат көтөргүс дүйшүк деп айтсак да болот. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз, дагы көп-көп ийиктерге жетиңиз. Рахмат. Жакшы келип алдыңызбы? Бүгүнкү күнүңүз кандай башталды? Бүгүнкү күн кечээ сиздер менен сүйлөшүлгөндөн кийин убакыт жок, бара албайм го деген сөз болду биринчиден. Ооба, мен да корктум, эже кире албайм дегенде жооп келиңиз дедим. Анан кийин кайра ойлонуп туруп, эми сиздер сурагандан кийин барса барыш керек го деген ой менен макул болдум. Рахмат. Биз эртең менен биздин жумуш 7:00 башталат, 7:30 башталат. Ал эртең мененки жумуш башталганда кандай, бизде деген 10-14 операционный бар. Ошол жакта деген ошончо врачтар иштейт, алар наркоз өткөрөт. Наркоз өткөрөт дагы ошо бүгүнкү бөлүнгөн больнойлордун баарына тең бөлүнүш керек, дарыларын алыш керек да, анан ошолор ар бир операционду тарап кетиш керек. Аны деген саат 9:00 эмес, 10:00 эмес, а эми эртең менен беришибиз керек да аны. Ошон үчүн мен эртең менен жумушка келдим. Жумушка келип, алар менен жолугушуп, ошолор тиги сен кайсы жерде, кайсы жерде, ал бетаптардын фамилияларын берип жазабыз биз. Кайсы диагноз бар, андан кандай наркоз болот, ушунун баарын обсуждать эткөндөн кийин жөнөтөм да балдарды, врачтарды. Андан кийин бизде 12 койка эме бетаптар жатат. Кечээки түшкөн операциядан кийин түшкөндөр, мурун авария болуп түшкөндөр, бизде деген реанимация мындай да, тиги экстренный деп коет да, жанагы авариялык болуп калган, уруп кеткендер, кокустук кырсыктан болгондор түнү күнү түшө беришет да бизге. Анан ошолор ошондойлор жатып калат көпкө чейин. Ошондой аларды карашыбыз керек. Албетте. Анан кийин өзүмдүн коллективиме айттым, тигилерди наркоздорго бөлүп тургандан кийин тиги реаниматологдор, силер күттүрүңөр кичине, мен барып келейин бул жерге депчи. Ошол ошентип башталды. Анан кийин ыраазычылык билдиребиз эже, убакыт таап ал жакка жумушка барып, анан бизге келгенге дагы үлгүрүп отурасыз. Чоң рахмат айтабыз эже. Толкундандым, анткени биз көрөбүз да сиздерди. Анан кийин жашынакай болуп айтасыңар, эметесиңер, анан ойлочу элем, ушундай кандай ушундай чакырышы менен сүйлөшүшөт депчи. Анан кудай буйруса өзүм да ушундай аалга келдим азыр. Эң сонун, эң сонун. Деги эле мына ушул сыйлык алуу ар бир адамга эргүү берет дегенибиз, буга чейин ушул сыйлыкка татыктуу болду деп жарлык чыккан адамдарды чакырганыбызда, мен буйурсам мондай ишти баштап атам, мондай кылайын деп атам, бул сыйлык мага мындай бир түрткү берди деген сөздөрдү көп айтып атышат. Сизге кабыл алуу кандай болду? Буга чейин укпасаңыз керек, биринчи укканда абдан толкундандыңыз да. Ишендиңизби? Эми мындай да, биз жөнөкөй адамдарбыз негизи. 34 жылдан бери, 30-35 жылдан бери биз жерде иштеп келатам мен. Биз иштей беребиз. Эртең менен келебиз, кечке чейин иштейбиз, жүрөбүз, анан угуп калабыз, тиги эл ушундай наамдалыптыр, тиги врач мындай наамдалыптыр,
анан жакшы болуп туруп, анан кийин эми биз кандай алабыз? Алабызбы, албайбызбы? Бирок негизи адамдар ар кандай да. Кээ бир адамдар 10-15 жыл иштегенден эле алып коюшу мүмкүн. Эми ал жөнүндө сөз деле кылбашыбыз керек да эми. Бирок мен азыр өзүмдү өзүм бетим жарык. Өзүмдү өзүм жашынакай алып атам азыр. Анткени мени телефондон айтышып же жолугуп куттукташкандарым бар тең. Сиз татыктуусуз деген сөздү угуп атам. Ошон үчүн мен өзүмдү өзүм жакшы сезип атам. Татыктуу болуш үчүн ушунча жыл иштедим. Мисалы 10 жыл иштеп алып алган жокмун. Мында анан кийин азыр ойлоп атам да, канча киши мени куттукташты. Гүлжансардана сиз деген татыктуусуз. Сизден татыктуусуз деген сөздү угуп аткандан кийин мен өзүмдү өзүм жакшы алып атам азыр. Болсун дейсе же Кудайым буйрса алдыда дагы көптөгөн сыйлыктар сизге татыктуу болсун. Анан айтсаңыз ошол бүгүнкү күндө ушул реаниматологдордун кадыры баркы жана дүйшүгү боюнча айтып берсеңиз же. Мен реаниматологдор биз убагында окууну бүткөндө эмнегедир мен даже ал убакта деген эстегенде билбейм да эмне үчүн мен реаниматолог болуп калганымды. Анткени баардыгы тең хирургияга кетишет, акушер гинеколог болуп кетишет же көз доктур болуп кетишет. Но биз ушундай болгон экен, биз ошол убакта деген көп жерге иштесек болмок. Ооба. Бирок эмнегедир реаниматолог болуп калдык да. Анан ошондон бери иштеп азыр ушунчалык берилгенбиз жумушубузга. Канча жолу кандай реаниматологдор көп жерден таштап кетишет, биз таштабай ошо иштеп келатабыз. Жумушка келбей калсаң бирдеме болуп кете турганда болуп биз обязательно жумушка келишибиз керек, билишибиз керек бейтаптарды. Негизи өзүңөр билесиңер, реаниматолог деген кесип оңой кесип эмес. Ооба. Анткени бул жерде өмүр менен алышышат. Ооба. Оорулар келгенде, бетаптар келгенде ошол жерде тууган туушкандар турушат. Анан ошолорго чыгып бетап болбой калды, о дүйнөгө кетти деп айткан өзү эле абдан кыйын. Өзүбүз кыйын. Көп күндөр болду ошондойлордон чыдабай ушундан көрө кетип калыш керек, бул жерге иштегенге болбойт деген да күндөр болду. Анткени ошолордун кетип калганда ушунчалык ошолор менен кошо жаман болосуң да. Ооба. Жаман болосуң, анан кийин реанимацияга көп келишпейт. Азыркы жаштар деген билишет да, биз ал убакта билбей эле ошонунча азыр деле иштеп жүрөбүз да, туурабы? Жаштар азыр башкача, алар айлыгын карашат, жумуштун өзүн карашат. Ошон үчүн деген бизде Кыргызстанда реаниматологдор жетишпейт. Демек кадр саясатында маселе бар азырынча? Бизде да маселе кадр биринчи орунда турат. Азыр могу ковид башталганда ошолун баары тең чыкты ачыкка. Буга чейин деле айтылып келаткан. Бирок азыр чыкты, реаниматологдор жетпей. Бул ооруда биринчи бул өзүн бөлүнүп-бөлүнүп оору башталат да негизи. Биринчи башында ушундай жөтөлүп башталса, температура болуп баштаса, андан кийин алар өзүн өзү жаман сезип калышат дагы эң аягында дем ала албай калышат. Аягында дем ала албай калганда только реанимация жардам берет да. Бейтап реанимацияга түшөт. Ага чейин бизге түшкөнгө чейин көп бейтаптар айыгып кетиши мүмкүн. Жанагы жеңилдер. Ооба. Оорулушуп кеткенде бизге түшөт. Бизге түшкөндө анан кийин биз жардам бере баштайбыз. Биз кислород менен жардам беребиз. Аппаратка салабыз. Аны только реаниматологдор жасайт. Бизди деген эч ким алмаша албайт биз менен. Бир гана өзүңүз бир гана өзүбүз. Ошол мисалы ноокатта мен марттан баштап иштедим. Мен айткым келет азыр ушу колдонуу ушул учур мененчи. Реаниматологдор жетишкен жок, анткени мисалы региондордо марттан башталды биринчи бейтап түшкөндө, ошондо ноокатка түштү. Ноокат менен Ошко түшүштү. Баягы эмеден келгендер, Умрандан келгендер. Ошондо ошолор менен биз иштей баштадык. Анда деген Италия, Америка ал жакта деле билмей жатканда бул кандай оору деген сөз ошончо вопрос менен турган суроо боюнча. Ошондо иштедик. Өзүбүз дагы таң калып кандай болот, эмне болот депчи. Ошондо биздин балдар иштешти реаниматологдор. 6 сааттан 8 сааттан киришип, если башка аларды менять эткенге киши жок болсо ошо калып калышты деп атышты.
бригада, бригада болуп иштешет, инфекционист. Нукатта абдан көп бетаптар түштү. Ошондо мен көрдүм, ошон үчүн ушул жерден айткым келет. Мисалы Ошто иштешти, Жалалабадта иштешти, Бишкектен биз именно ревматологдор жөнөтүп аттык ошол жака. Бишкектин клиникалардан алдык балдарды, ревматологдорду. Ошолор бияктан кетишип, ошол жака жардам беришти. Ошентип биз Кудай бүрсө Нукат, Баткен, Жалалабад ошолордун баарын как бы жеңдик да, жеңип. Алар 14 күндөн иштеп анан кийин обсервацияга чейин кайра келип атышты. Кээ бирөө калып калып дагы иштеп атышты. Андан кийин өзүңөр билесиңер, Нарын область башталды. Ал жак тынчыгандан Нарын область башталды. Нарында иштешти балдар, ревматологдор. Ат башыда абдан катуу болду ат башы. Алар токтогондон кийин өзүңөр билесиңер, Ысык-Көл области башталды. Ушундай ушундай болуп башталбады. Ошондо бардык жакта киши жеткен жок, ревматологдор. Мына ушундай кырдаалда сиз онлайндагы кеңештерди берип аттыңыз да, жыйынтыгы кандай болот эже? Биз онлайнда Айнура Зарылбековна эң улуу инфекционист Кыргызстан боюнча Айнура Зарылбековна Кутманова эң чоң пульмонолог Сооронбаев Талант Маратбекович анан мен үчөөбүз. Күндө алтыдан баштап алар менен сүйлөшөбүз. Онлайн менен ар бир бейтапты таңкы алтыда э? Жок, кечинде. Кечинде сүйлөшөбүз, ар бир бейтапты сүйлөшүп чыгабыз. Дарыларын айтабыз, тигинтебиз. Ошентип баардык өтөбүз 12ге чейин, түнкү 12ге чейин. Күндө ошондо иштедик да негизи. Ошол жакта эми болду. Андан кийин июлда мен да оорудум, жатып калдым. Анан кийин июлда ушундай пик пандемияда биз мен иштебей калдым да негизи. Мен айткым келет, ревматологдордун баасы азыр көтөрүлдү. Өкмөтүбүз да билди, Минздрав да билди, бардык элдердин баары тең билди. Специально реанимация деген бар экен, ревматолог. Булар оңой кесип эмес экен. Бул абдан жакшы, керектүү кесип экен деп билинди азыр. Жакшы, эң сонун негизи туура айтасыз эже, биз ошол укол сайган медаимдарга чейин кадыр баркын билдик. Сиздердин ордуңуздар чын-чынакен аябай бийик эже, бар болуңуздар. Анан ушул ардактуу, кадыр барктуу кесипке ким түрткү бергенсиз эже? Кичинекеңизден. Бул эми кандай десем, врач болгонго үйдө үй бүлөдө бир нерселер болот да, ошол нерселер түрткү берди. Апабыз каза болуп калгандан кийин кичинекей кезибизден бери бизде жаш кичинекей кыргыз балдарда, кыздарда, уулдарда ушундай нерсе бар го, мен ошондой болом деп кичинекей кезден ошондо мен доктор болом деп жүрчүмүн. Анан ошол нерсе орундалды. Анан кийин мен айтчумун, түрүттө аялдарга жардам берем депчи. Анан бирок эмнегедир реанимацияга, эми реанимацияда эң биринчи жардам ошол болуп атат да азырчы негизи. Билбейм эми, өзүм деле мындай, бизде көп ревматологдор, көп врачтар көп жерде жөн эле иштей беришет да, иштей беришет, мындай иштеш керек деп элечи. А мен ошентип эле ойлойм негизи. Ошол негизи сыймыктанабыз, мен азыр сыймыктанам ревматолог болгонума. Жолуңузду жолдогондор барбы үй бүлөдө? Балдарыңыздан, кыздарыңыздан? Жок, балдар кыздардан. Врач кызыбыз, эки уул, бир кызым бар. Кызыбыз пластический хирург болду. Азыркы жаштардын каалоосу бул биринчи ордунда турат. Өтө актуалдуу болуп баратат. Ал кызыбыз айтты, апа мен сизде болбойм деди. Күндөп түндөп ушундай стрессте жүрөсүз, ушундай эмеде жүрөсүз. Мен болбойм деди. Бүттү, болгон жок. А балдарыбыз, уулдарыбыз болгон жок, алар өзүлөрүн башка. Кайсы тармактарга кетишти уулдарыңыз? Улуу балабыз Канадада жашайт жолдошу менен, ошол жакта иштейт. Ал балабыз дагы айтты, эми мен башка жакка жашашым керек деди. Ошондо болуп жашап кетип калды. Кетип калды. Эми сиздердин жумуш чындыгындачы, абдан баягы өзүңүз айткандай бир чоң, бир өтө оор нерселерди адамдарга жеткирүү, жөн эле ошол эле учурда өтө кубанычтуу нерсени да жеткирүү, адамды кайра өмүргө кайтарып келүүдө дагы сүйүнчүлөп айтасыздар да. Анан жанагындай мына быйыл пандемияда кандай деген оор кырдаалды башыңыздардан өткөрдүңүздөр, анын баары эле адамга стресс, депрессия калып келет. Анан ошол учурда сизди ким колдоп, ошондой кырдаалдан, жагдайдан ким чыгарат? Түшүндүм. Мен жолдошум. Мен да ошентип ойлогом. Мен жолдошум, үйлөнгөнүбүзгө уже 34
жыл болду негизи. Турмушка чыккан эле булда кыштап. Мен турмушка чыгып ошондо ошол жылы Ленинград ошо калдым ошо жерде. Ошондон бери иштеп келатып, ошондон бери жашап келатабыз, Кудай буйрса. Эки уул, бир кызды чоңойттук. Ошондон бери мени колдоп келатат. Караңызчы, 34 жыл колдогон жолдош. Түн ичинде керек болсо машинаны айдап кетет, алып барат, алып келет. Бардык жактан мени колдоду, анткени ал өзү абдан түшүнүктүү киши. Московский институт физиканы бүткөн. Научный жагын абдан жакшы билет. Ошон үчүн мени кандидатский жасаганда түрткү берген ушул киши. Мен айткам, кандидатскийин кереги жок, ага ким эмнеге кереги бар? Биз иштеп атабыз да, мен иштеп жок. Кандидатский жасаш керек, научный жагын өстүрүш керек деп именно ушу жолдошум мени түрткү берди. Эң сонун. Мунчалык кол айтыңызчы, кантип таанышып калгансыздар? Таанышканда деген бизде ошо жолдошумдун эжеси иштечи, рентгенолог болуп. Ошол эжеси эле тааныштырып эле жакшы кыз бар, жакшы бала бар деп эле ошону таанышканбыз. Таанышып анан бири бирибизди биринчиден бул кишинин ошондо жаңы эле Москвадан бүтүп келген эме голография боюнча иштеп баштаган. Анан ошондо таанышуунан кийин биринчиден жолдошумдун акылдуулугу, знаниян абдан көп билгендиги мени тарткан. Мен ошондонан кийин азыр тамашалап калам. Жаңылып аттырсыз? Жаңылган жокмун, Кудай буйрса. Жакшы, эң сонун. Азыр дагы эшикте күтүп турат мени. Эң сонун. Илим жактадым деп калдыңыз же? Кайсыл багытта жактадыңыз? Кайсыл темада? Кайсыл темада? Жанагы автоавариялардан түшкөн оору бейтаптар комада жатышат да. Көпкө чейин комада ошо. Тяжелый, эми тяжелый деп эми биздики орусча болуп калбады бар деңчи. Тяжелый коматозное состояние. Оор абалдагы комада жаткан больнойлор боюнча. Эми мына ушул жөн жай күндөрү эле ушундай бир оор абалда келип түшкөн адамдардын деле саны бир өтө эле аз болбойт. Анан биздин өлкөбүздө дагы бир канча бир оор курч учурлар өттү. Анан ошол учурларда сиздердин жумушуңуздар дагы абдан бир оорлошуп кандайдыр бир курч абал келет болуш керек сөзсүз түрдө. Өзүңөр билесиңер, эми Кыргызстан канча революцияны өткөрдүк. Ооба. Канча кырдаалдарда болдук. Ошондо биз кандай эмени көрдүк да чынында. Иштедик. А биз кетип калбайбыз эми ренматолог болгондон кийин. Эси бизди балдардын баарын алып келип берип атса алдыбызга. Биз муну жайнатып жерге жаткырып алып иштегенбиз. Баягы революцияда айткым да келбейт анынчы. Кан кабатканбыз бутубуздан бери. Анткени ошо площадка биздин реанимация жакын да. Анан бизде деген 2-3 врач машинесин айдап алып эле тиги эмелерди алып келишкен. Балдарды эле көтөрүп алып келип аткан да. Ошондой убактарда иштедик. Өзүңөр билесиңер, кырдаалдар көп эле болду. Ар бир президенттин бир эми бул сөздөрдү деле айткым келген жок. Бул жакта да согуш болду. Азыр Баткенде болуп атат. Өзүм Баткенге Максат айылында болгондо мен өзүм военный самолет менен Канттан учкам. Ошо эмеге Максат айылыначы. Ошо жактан бейтаптарды алып келгем Баткенден. Алып келип ошонун бир бейтапты өзүбүзгө жаткырып Бурденкага алып кетебиз дегенде анда Космосбек Сарьевич болчу министр суранып бул азыр бара албайт, уча албайт. Өзүңүз алып калгансыз? Мен өзүм алып калып анан кийин Эмиль Машевич деген нейротравматолог хирург бар Эсенбаев. Ошол киши экөө сүйлөшүп операция кылып ал баланы алып калып бир жума эки жумадан кийин бул большой ответственность. Анткени айтат да Гүлжан Сардановна бул бирдеме болуп калса сен жооп бересиң деген сөздөрдү уккан. Канча жоопкерчилиги же? Жоопкерчилиги абдан чоң болгон. Ошого карабай, коркконубузга карабай биз алып калып ошо баланы чыгарганбыз Эмиль Машевич экөөбүз. Менин коллективим болуп вместе да чыгарып ал бала азыр Кудай буйрса өзүнө келип сүйлөп басып жашынака болуп жүрөт. Анан кийин пластика коюп бердик жакында. Ошентип ошо баланы алып калганбыз. Ушундай бул бир эле эпизод да. Дагы канчалар бар эже? Алар канчалар бар. Революциялардын баарында катышабыз биз. Бул баатырдык. Бул баатырдык. Ошол күн түн дебей элиңиз үчүн иштеп жүрөсүз. Ушул сизди көрүп отурган кыргыз элине каалоо тилеңиз. Кыргыз элине биринчиден эмне айткым келет? Өзүмдүн үй бүлөмө рахмат. Анткени балдарым эме жардам беришет, жолдошум абдан жакшы жардам берет.
Андан кийин өзүмдүн коллективим. Коллективим ошо нейротравма, нейрохирургияда иштейбиз. Ошол алар ал ошо бетаптарды алар карап бербесе, мен өзүм жаңсыз карай албайм да. Ошолордун салымы абдан чоң. Биздин улуттук госпиталдын администрация бардык жагы көп жактан жардам беришет бизгечи. Анан кийин эмне деп айткым келет, ушу Кыргызстанда иштеп аткан реаниматологдорду дайыма айтам. Биз ортодо турабыз Бишкекте. Бизде деген мен билбей калсам бирөөдөн сурайм, бирөө билбей калса менден сурайт. Тиги бул жакта дагы эме бар, бизде центрлер бар, медицинская академия бар. Анан кийин жанагы врачтарды чоңойто турган, кайра иштете турган, окута турган жер бар. Ал жакта доценттер, көп кишилер иштейт, билбей калсак алар менен сүйлөшөбүз биз мисалы да. А жанагы ар кашакта, ар алыс турган жерлерде алар өзү жаңысынан иштешет. Сурай турган киши жок. Өзү иштеп, өзү чечет баардык. Баардык күчтүн баары өзүнө келет. Өзүнө келет. Ошол жерде жаш балдар иштешет. Анткени ал жактарга көп киши барбайт. Ушундай балдар иштешет. Мисалы, ошо Нухатта реаниматолог Алмаз деген бала бар. Азыр эми мондай айтып жибере албайм. Болот деген бала бар. Мен ошо балдар менен иштедим. Ошондо ошолорго чоң рахмат айткым келет. Алардын Сайра апанына, алардын главный врачтарына айткым келет. Дишат деген инфекционист бала иштеди. Ушундай сонун иштешти. 3 айдан иштешти аларчы. Ошолорго ыраазычылык билдиргим келет. Кызыл сууда иштешти балдар. Негизи Нарын, Ысык Көл бардык жактагы реаниматологдор абдан жакшы иштешти. Бишкек инфекционная больницада Алмарекев Нурдин деген заведующий бар реанимациянын 3 айдан 4 айдан чыкпай иштеди. Ошон үчүн деген бардык эмне айткым келет? Бардык реаниматологдорго, анестезиологдорго Кыргызстандын ыраазычылык. Аман эсен болушсун. Эч качан ойлонбосун. Биз кыйналып атабыз тинтип. Кыйналабыз, бирок элге жардам берип, ошондон биз өзүбүзгө өзүбүз мындай кандай десем энергия аласыздар ошондой. Энергия алабыз, анан кийин жакшы нерсени алабыз, больнойлорду чыгарып, бетаптарды чыгарып. Эң чоң баатырлык кылдыңыздар. Бул пандемияда билинди, бул эмгегиңиздер ар бир кыргыздын жүрөгүндө. Бар болуңуздар, ден соолук каалайбыз, ишиңизде ийгилик болсун, дагы жыл сыйлыгыңыз кут болсун. Рахмат сиздерге. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери жана улуттук госпиталдын анестезиология жана реанимация бөлүмүнүн башчысы Кулжамал Жүзүмалиева эжекебиз болду.